Өлкө аймагындагы кылмыш кырсык жаңылыктарын чагылдырган телегөзөт программасы студияда кызматта Тутан Мелисов. Саламатсыздарбы? Алгач бүгүнкү күндүн кыскача анонсу менен таанышып алыңыздар. Кара сууда тергөөчүгө $10.000 парасын уштаган айыл башчы кармалды. Түнкү жол кырсыгынан жаш жигит каза болду. Бишкекте атайын рейдтик иш-чаралар уланууда. Алдыда мына ушул жана башка кабарларга кененирээк токтолобуз. Түнкү жол кырсыгынан жаш жигит каза болду. Айтсак, 12 октябрдын түнү саат 3-төрдө BMW M5 автоунаасынын 2005 жылы туулган айдоочусу жүргүнчүлөр менен Масалиев көчөсү менен батыш тарапка баратып, Байтик Баатыр көчөсү менен кесилиште автоунааны башкара албай кырсыкка учураган. Автоунаа четке сөрүлүп астын үстүн болуп түшкөн. Бишкек шаардык ички иштер башкармалыгы кабарлагандай, айдоочу ооруканага жеткирилип, бирок акыл эсине келе албай каза болгон. Дагы бир 2005 жылы туулган жүргүнчүнүн ийин сөөктөрү сынып кеткен. Бул жол кырсыгы тиешелүү жерге катталып, керектүү экспертизалар жүргүзүлүп жатат. Ушул автоунаа болгон дагы 2 жүргүнчүнүн абалы кандай экендиги такталууда. Кырсыктын чоо жайы боюнча бардык иликтөө иштери жүргүзүлүүдө. Кара сууда тергөөчүгө $10.000 парасын уштаган айыл башчы кармалды. Бул тууралуу Ички иштер министрлигинен билдиришти. Кара суу райондук ички иштер бөлүмүнүн кызматкерлерине жергиликтүү тургундар жасалма документтердин негизинде ар бири 0,5 гектар жер тилкелерин үй куруу үчүн алышкандыгы тууралуу ыкчам маалымат келип түшкөн. Бул факты каттоого алынып, менчикке мыйзамсыз берилген жер тилкелерин мамлекетке кайтаруу багытында тергөөчүгө чейинки текшерүү иштери башталган. Текшерүүнүн жүрүшүндө Кара суу районундагы Датка айыл аймагында жайгашкан айылдардын биринде айыл башчы болуп эмгектенген. 1965 жылы туулган жаран Кара суу райондук ички иштер башкармалыгынын тергөөчүсүнө текшерүүнү токтотуу үчүн $10.000 пара катары сунуштаган. Мен 10 деп düşünüyorum, onu alıp yürüdüm. Esnetisi yok, artık Цель прибытия гражданина Мамаджанова. Цель прибытия гражданина Мамаджанова начал денежные взятки $9,500. Заранее оговоренную сумму $20,000 внес $9,500 для решения вопросов по земельному участку. Шектүү пара катары берип жаткан учурда кармалып, учурда убактылуу кармоочу жайга киргизилди. Жер тилкелерин менчикке мыйзамсыз берүүгө тиешеси бар башка атуулдарды аныктоо боюнча ыкчам тергөө амалдары уланууда. Бүгүн саат эртең мененки 8:32 чамасында Бишкек шаардык ички иштер башкармалыгынын 102 кызматына Тоглок Молдо жана Киев көчөлөрүнүн кесилишинде кафе күйүп жаткандыгы тууралуу маалымат түшкөн. Бул тууралуу Борбор калаанын 1-май райондук ички иштер башкармалыгынын басма сөз кызматы билдирди. Аталган факт 1-май райондук ички иштер башкармалыгына катталган. Окуя болгон жерге дароо ыкчам тергөө тобу барышкан. Милиция аймакты курчоого алды. Учурда өрттүн келип чыгуу себептери такталууда. Бишкектеги батирлердин биринен телефон алдамчылары колдонгон атайын аппаратуралар алынды. Бул тууралуу Бишкек шаардык ички иштер башкармалыгынан билдиришти. Маалыматка ылайык атайын SIM-бокс аппаратурасы эл аралык чалууларды жергиликтүү чалууларга окшоштуруп колдонууга ыңгайлаштырылган. Аталган аппарат менен кошо 120 SIM-картадагы алынганы айтылды. Кылмышка тиешеси бар делип ТК аттуу жаран кармалган. Алдамчылар чет өлкөдө туруп SIM-бокс колдонуу менен кыргыз жарандарына телефон чалып, ири суммадагы акча алып жүрүшкөн. Жыйынтыгында кармалган чет өлкөлүк жаран Борбордогу батирлердин биринде көзөмөл жүргүзүлгөн адамдардын көрсөтмөсү менен белгилүү бир убакта SIM-бокс аппаратын туташтырып, өзүнүн кызматы үчүн жакшы суммадагы акча алып жүргөн деп айтылат маалыматта. Саламатсызбы? Менин атым Акматов Марат. Мен сиздин банкыңыздын дебиттик карталарын тейлөө бөлүмүнүн оператору болом. Сизде угуп жатам. Биздин маалыматыбыз боюнча сиздин картаңыздан жаңы эле 10 000 сом чечилди. Бул сиз белеңиз? Жок, мен эчтеке алган эмесмин. Азыр мен сиздин телефонуңузга биздин банктын сайтынын шилтемесин жөнөттүм.
Бул шилтеме аркылуу өтүп, картаңыздын балансын онлайн текшере аласыз. Алло, бул банкпы? Мага азыр эле сиздердин бир кызматкериңиз чалып, менден акча алганын билдирди. Эмне? Алдамчыларбы? Ошондой эле алдамчылар Улуттук банк жана Ички иштер министрлигинин кызматкерлеринин жасалма күбөлүгүн колдонуп жүргөндүгү кошумчаланды. Программаны улантабыз. Жол эрежелерин сактабай ар кандай кырсыктарга себеп болгон айдоочулардын айынан милициянын кайгул кызматынын кызматкерлери күн сайын күчөтүлгөн тартипте иш алып барууда. Өткөн жума ишемби күндөрү Бишкек шаарында жана Чүй облусунда жол коопсуздугун көзөмөлдөө башкы башкармалыгынын патрулдук милиция кызматкерлери менен биргеликте рейдтик иш-чаралар уланды. Милициянын кайгул кызматынын кызматкерлери 102 номерине түшкөн чакырык боюнча болжол менен саат түнкү 1 чамасында Дордой теңдик көчөлөрүнүн кесилишинде спирт ичимдигин ичип, унаа менен жол эрежесин бузгандыгы тууралуу маалымат келип түшкөн. Кайгул кызматынын ыкчам иш аракеттеринин натыйжасында айтылган жерге барганда 2 унаа сүзүшкөнү аныкталды. Андан кийин немеден Акбатан стафорунан бизге жетишпей кетти. Койчу. Улуузбек жолу кафесинен биз астыга өтүп тосолдоп атканда встречка чыкты, биз неме кылып, анан фурага лоп кирип кете баштады. Фура оңго буруп иди, өтүп кетти бул. Андан кийин акырын жайладык да биз кызыл стафорго жетишели деп акырын жайлап туруп, карасак уже кызыл стафорго жетишүү эмес. Оң жакка обочина менен тыктык. Обочинадан чыкканда бул кайра машинадан встречка авгон ылдыда чыкты. Барып туруп теңдик Роснефтин калган жерден токтоп калды. Кызыл күйүп алды, кызыл күйгөн жерден токтоду. Ошол жерден анан кармадык да. Сейчас подсвечивает просто. Сядьте, байке. Давайте. Я выпил. Я что не говорю? Надо же это доказать, что вы выпили. Давайте. Бизге жүзеге айрылган жарандын вызы боюнча бардык. Ал Дордой тендик кельсоюнда болгон Роснефть заправкасынын жанында. Бизге берилген маалыматтар боюнча мас айдоочу деген маалымат түшкөн. Барган жерде мас айдоочу кармалып, анын унаасы Toyota Caldini айып короого кирди. Ички иштер министрлигинин баңгизаттарды мыйзамсыз жүгүртүүгө каршы күрөшүү кызматы Финансы министрлигине караштуу Манас бажы кызматкерлери менен биргеликте узак убакыттан бери трансулуттук уюшкан кылмыштуу баңги тобунун мыйзамсыз ишмердүүлүгүнө байкоо жүргүзүп, анын туруктуу каналын түзгөн ар кайсы өлкөлөрдүн өсүмдүк тектүү баңгизаттарын Кыргыз Республикасынын аймагына, андан ары Казакстан жана Россия өлкөлөрүнө сатуу максатында жеткирүү менен алектенген адамдар кармалды. Ыкчам иликтөө иш-чараларынын жүрүшүндө кылмыштуу баңги тобунун мүчөлөрү Таиланд мамлекетинен баңгизаттарынын өзгөчө ири партиясын азык-түлүккө жашырылган гибриддик марихуананын келишин күтүп жаткандыгы аныкталган. Ыкчам иликтөө иш-чараларынын жүрүшүндө баңги топтун активдүү мүчөлөрү Казакстан Республикасынын жараны 1978 жылы туулган, ошондой эле 1986 жана 78 жылы туулган Кыргыз Республикасынын жарандары. Мындан тышкары баңги каналынын уюштуруучусу 1994 жылы туулган Казакстан Республикасынын жаранын кармашкан. Бул кылмыштуу топтун башында Казак Республикасынын жараны турган. Бул баңгизаттар Таиланд өлкөсүнөн Кыргыз Республикасына алып келинген. Иш-чара биздин Манас аэропортунан, эл аралык аэропортунан өткөрүлгөн иш-чаралардын негизинде 4 кылмышкер кармалып, жоопко тартылышкан. Чет мамлекеттердин укук органдары менен биргеликте ыкчам маалыматтарды алмашуу жана аларды талдоо боюнча атайын программалардын негизинде алынган ыкчам маалыматтарды анализдеп, биздин ыкчам кызматкерлерге кайсыл багытта иш алып баруу керектигин жана кандай иш-чараларды аткарылуу боюнча багыттарды беребиз. Ошондой эле кылмыштуулуктун баңгизаттардын мыйзамсыз жүгүртүүлөргө каршы күрөшүү жана алардын алдын алуу боюнча бир топ иш-чараларды аткарып келебиз. Мыйзамсыз жүгүртүүдөн алынган баңгизаттын көмүскө баасы 10 миллион сомго бааланууда. Ошентип атайын операциянын натыйжасында трансулуттук кылмыштуу баңги тобу жок кылынды. Сиздер кылмыш кырсык жаңылыктарын чагылдырган телевизион программасын көрө алдыңыздар. Мен сиздер менен кийинки эфирге чейин коштошом. Аман туруңуздар.